Бул аптада өлкөдө коронавирус жуктургандардын саны 2000ге чукулдады. Ал эми санитардык эрежелерди сактабаган ишкерлерге салынган айып пулдун өлчөмү 2 миллионго жакындады. Сандар азайган жок, тескерисинче көбөйүп баратат. Ага карабай экономикалык кырдаалды эске алуу менен бир катар кызматтар, аэропорттор, облустар аралык маршруттук каттамдар, мал базарлар, мечит жана бала бакчалардын иштөөсүнө уруксат берилери анык болду. İçkere girgende koldu juuçu jay dagı bar. Ошол эле ушунда антисептик дагы орнотулган. Болгону бутту тазалоочу сковер жок экен. Сиздер да азыр биздин температурабызды өлчөгөн жоксуздар да? Жок, азыр киргениңизге мен шашып калдым эле. Ош шаарындагы борбордук базарларда жайгашкан мындай жүздөгөн ашканалар бар. Аларда социалдык аралык эмес, санитардык талаптар гана, жөнөкөй эле санитардык талаптар гана сакталган эмес. Кыргызстанда санитардык нормаларды сактабаган ишкерлерге салынган айып пулдун өлчөмү 1 миллион 855 миң сомго жетти. 17 мекемеде оорунун жугуу ыктымалдуулугуна абдан эле кооптуу кырдаал түзүлгөндүктөн аларга катуу чара көрүүгө мажбур болушкан. Маршруттук каттамдар иштей баштады, бирок оорунун алдын алуу чаралары көңүл сыртында калды. Өзүңүздө маска жок ко? Башка адамдарга эскертүү берип атасызбы? Берип атам. Ал сиздин тактаганыңыз бер буларды атап койду. Унутуп калыптырмын азыр менчи. Айттым эле маска барды. Бар ана. Айттым эле. Жолу бир дезинфекция кылып атасыз. Азыр канешкеде дезинфекция. Ошто адамдардын агымы көп, ага карабай санитардык талаптар өзгөчө коомдук тамактануучу жайларда абал начар. Эпидемиологиялык көзөмөлдөөчүлөр абалдын начардыгын мойнуна алып, бирок санитардык талапты сактабаган ашканалардын ишин токтото албайбыз деп актанууда. Саналык сактоо мыйзамынын эмесинде бул каралган эмес экен. Ошого байланыштуу бүгүнкү күндө жабуу эмнеси бизде жүргүзүлгөн жок. Но айып пул салуу боюнча бизде иштер алып жатат. Баткендеги калкты тейлөө борбору карантинден кийинки кезек күтүүнүн көптүгүнөн али кече арыла элек. Мекеменин жетекчилери имараттын ичине гана жооп беребиз деген негизде адамдардын арасындагы аралык сакталышын көзөмөлсүз калтырышкан. Баткенде ушундай жагдай орун алып жаткан чакта Бишкекте мамлекеттик кызматкерлерден коронавирус аныкталды. Эки акимчиликтин 4 кызматкеринен вирус табылып, 100 адам лабораториядан текшерилди. Эл көп, бул жерде 100'ден ашык адамдар күтүп отурса, ал жактагы 7-8 келиндер отуруп алып иштеп атат. Кылган иштери ушулбу? Мына ушундай кайдыгерликтен ооруга чалдыккандар саны азайбай жатат. Өлкө боюнча жалпы 1974 адамга жетти. Илдеттен каза тапкандардын да саны өсө баштады. 22 адамдын өмүрүн алды. Тилекке каршы экинчи дарыгер көз жумду. Өлкө башчысы терең кайгыруу менен көңүл айтты. Марком дарыгер Ош облусунун Каракулжа районунан болчу. Көп узабай кайра эле Ошто бир суткада 7 дарыгер COVID-19 жуктуруп алды. Дарыгер Альберт Исмаиловдун коронавирустан каза болгондугу жөнүндө суук кабарды терең кайгыруу менен кабыл алдым. Тилекке каршы коронавирус инфекциясынын пандемиясы мезгилинде экинчи медик каза болду. Өлкө аймагында илдет келген биринчи күндөн тарта биздин дарыгерлерибиз жогорку патриоттулукту көрсөтүү менен эпидемиологиялык кырдаалдын андан ары курчуп кетишине жол бербөө үчүн бардык күч аракеттерин көрүп жатышат. Тилекке каршы кызматтык милдетин аткарып жатып, илдет жугузуп алган дарыгерибизди сактай албадык. Кырдаал Бишкек шаарында Ош жана Нарын областарында курч бойдон калууда. Ал эми дүйнөлүк адистер кан басымы жогору адамдарда COVID-19 илдетинен өлүп калуу коркунучу башкаларга салыштырмалуу 2 эсе жогору экендигин айтып чыгышты. Алдыдагы аптаптуу күндөрдө сак болууга чакырышты. Үй карантинде туруп аткан жактардын ушу 29-нан бүгүнкү күнү ушу коронавирус инфекциясы табылып, бул экинчи ирет жасалып аткан ПЦР анализдердин жыйынтыгы менен мына бүгүн 29-у табылып атат. Ошол эле учурда жугузуп алган шарттары белгиси болуп туруп аткандагы 6 учуру мына туруп атат. Эпидемиологиялык иликтөөлөр бүгүнкү күнү улантылууда. Алдыңкы күндөрү дагы бир катар кызматтар иштей баштайт. Бул аптанын акыркы күндөрү облустар аралык маршруттук каттамдар, ички авиа каттамдар ачылды. Мал базарлар иштей баштады, бирок анда тартип эрежелери иштелип чыкты. 8 июндан тарта бала бакчалар жана мечиттер эшигин ачат. Бирок мында дагы эрежелерге тыкыр көзөмөл жасалмай болду.
Günümdük 5 vak namazga jana jumaga келүүчү жарандардын бет кап тагынуусу талап кылынат. Мечиттин айланасында дезинфекциялоочу каражаттарды жана келүүчүлөрдүн дене табын текшерүү иш-чараларды жүргүзүү керек. Мечитте адамдардын ортосунда 1,5 метрлик аралыкты сактоо зарыл. Жарандардын кол алышып, кучакташып көрүүсүнө тыюу салынат. Дарат алчу жайларда аралыкты жана санитардык талаптарды сактоо зарыл. Жаш балдар, жашы өтүп калган карыгартаңдар жана ооругандар, дене табы көтөрүлүп жаткан жарандардын мечитке келбей туруусу кажет. Өлкө аймагындагы бардык мечиттерде даярдык жана түшүндүрүү иштерин мечиттердин имамдары жүргүзүүсү милдеттендирилет. Сунуштар: дааратты үйдөн алуу жана сүннөт намаздарды үйдөн окуп келүү. Мечитке келген жарандар көп убакытка кармалбай, 15-20 мүнөттүн аралыгында чыгып кетүү. Жамаат намаздарын ачык абада, мечиттин короосунда өткөрүү. Ар бир адам мечитке келгенде жай намазын ала келүү. Ал эми аэропорттор 15 июндан тарта иштей баштайт. Анда каттамда бир жумада бир жолу эле учуу болот. Дүйнө жүзүндө өнүккөн өлкөлөр арасында коронавируска каршы вакцина иштеп чыгууга каражат топтоо уланууда. Алгачкылардан болуп Россия өлкөсү иштелип чыккан вакцинаны сунуштамакчы болуп турат. Роза Ахматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, жумалык үчүн.